Ассалому алейкум, достор! Сиздер сурадыңыздар, биз таптык. Эки бөлмөлүү батир, 61,5 метр квадрат, экинчи кабатта. Кухня бөлмөсүндө турабыз. Ушундай качественный гарнитуралар коюлган, туугандар. Бул жакта вытяжканын местосы даярдалган, холодильниктин местосы и индивидуальный газовый котелду ушинтип кооздоп жаап кеткенбиз. Келиңиздер, кийинки бөлмөлөрдү дагы карайлы. Кийинкиси бизде прихожка. Прихожка дагы кенен, могул жерге бут кийим тизгенге, кийим илгенге место даярдап койсоңуздар болот. Бул күзгүлөр даярданып, жасанып чыгып кетесиздер. Келиңиздер, спальня бөлмөсүн карайлы. Сквозной планировкада, туугандар, терезелери эки тарапка чыгат. Спальня ушундай чакан. Бул жактан терезелери Манаса көчөсүнө чыгат и бул жакты рабочая зона кылып даярдап койсоңуздар болот. Келиңиздер, бизде совмещенный санузел кийинкиси. Бул жакта дагы баардык ыңгайлуулуктар бар: унитаз, раковина, душевая кабинка, баардыгы коюлган. И кийинкиси бизде өзүнчө кладовая помещение. Кладовкасы дагы кенен, баардык буюмдарыңыздар батат и аристонду дагы ушул именно кладовкага жашырып кеткенбиз. Келиңиздер, акыркы бөлмө бизде гостиный бөлмөсү. Гостиный дагы ушундай кеңири. Могул жака раздвижной диванды коесуздар, ТВ зоналар полностью даярдалган. Бул жак именно бамбук менен кооздолуп жасалган. Ремонт өтө качественный. Ушул квартира азыркы учурда срочно сатылып атат. Кимге кызык болсо, номерлерди калтырабыз, байланышыңыздар.